Аттың тақасы, ақирим гүлдің жаққасы, айтмайынша жазылбай, ой, үркүмөт-ай, кыздың капасы. Кыргыз элинин көркөм кол өнөрчүлүгү улуу мурастардын бири. Бүгүнкү күнгө биздин ата-бабаларыбыздан келип жеткен. Бүгүнкү күндө ар бир үйдө асыл апалар ушул өнөрдү жайылтууда көп иштерди аткарып келет. Адеп Башата ападан деген топ түзүлүп, ырдап чордоп келатабыз. Ушул айылыбызда, районубузда кандай жакшы иш-чаралар болсо ошого барып катышып, конкурстарга катышып, жакшы жетишкендиктерге жетишип келатабыз. Анан апалар бир эле ыр менен чектелбестен кол өнөрчүлүк менен дагы алектенебиз. Отурган апалардын бардыгынын колунан бардык иш келет. Сайма сайганыбыз бар, килем токуганыбыз бар, шырдак шырып, шырак оюп, жээк басып дегендей бүт иштерди аткарышат апалар. Чий чырмаганыбыз бар. Сокулук районунун Жаңы Жер айылындагы Даткай Магалечек апалардын тобу жеке ыр бий менен чектелбестен бош убактыларын текке кетирбей кол өнөрчүлүк менен алектенип келишет. Шырдак шырып, сайма сайып, Айтор ар бир жасаган иштери эл алдында баалуу. Бүткүл дүйнөлүк көчмөндөрдүн үчүнчү көчмөндөр оюнунда биз ушу Магалечек апалар тобунан барып, чий чырма боюнча конкурска катыштык. Дүйнөлүк деңгээлдеги 3-чү орундан жакшы сыйлыктар менен, грамоталар менен сыйланып келдик. Бардык эле Сокулук районунун ичиндеги Агалечек апалардын ортосунда өткөн кароо сынактарга катышып жүрөбүз. Айыл ичинде биз ошол кароо сынак менен эле чектелбей, айыл ичинде каада салты, нарк нусканы, илгерки ата-бабабыздан келе жаткан жакшы баягы бабалардан калган нерсенин баарын үйрөткөнгө аракет кылабыз. Биз бала кезден сайып жүргөн туш кийиз, ушул туш кийизди азыркы жаштар билбейт. Ошону биз ошол биздин неберелерибизге, кыздарыбызга көздө үйрөнүп калсын деп аябай көрсөтүп, атайын кыздар келиндерди тарбиялап ошону үйрөтүп келатабыз. Кол өнөрчүлүктүн кайсыл гана түрүн албайлы, бардыгы тең алтын колдуу чеберлердин колунан жаралган. Ар бир кыз ийне кармап, сайма сайып, улуу өнөрдү билүүсү зарыл. Анткени бул өнөр энеден кызга өткөн асыл мурастардын бири. Илгери апаларыбыз болотун айдын бетине, кагы эле ак чүкүрөктүн бетине жиптерди кугалап отуруп, анан жипти санап сайган. Ошол өнөрдү биз дагы унутка калтырбайлы деп, анан кийин балдарыбызга үйрөтүп, мен да кызыма үйрөттүм. Анан азыр эми мунун схемасы турат, ошол схема боюнча эле жипти тандап алып, анан материалдын бетине мондай гүлдөрдү чыгарып, анан аны тамдын бетине такканга ылайыктап, чекесин рамкалап койгонбуз. Ал эми бул болсо ар бир ийненин ар бир көзүнө шуруну илип алып, анан ошол шуруну кайра материалдын бетине түсүнө жараша ою берип жасалган да. Ушундай кол өнөрчүлүктөрдү биз өзүбүз эле жасап, өзүбүз эле калтырбай, мынага окшогон жаш муундарга, кийинки жаштарга үйрөтүш үчүн биздин максатыбыз ошол. Боз үйдүн жабдыктарын жасап жүрөм, боз үйдүн канат чийлерин жасап, боз үйлөргө тагып берип, өрмөктөрүн согуп дегендей көп эле иштерди жасап атабыз. Эми ошонун баары иш кылып, келечек муундар унутуп калбай ушуну алып кетсе деген эле оюбуз бар. Мына ушул өнөрдү жайылтууда келечек муундарга үйрөтүп дагы келишет. Айылдагы өткөрүлгөн иш-чараларда апалардын салымы чоң. Өлкөбүздө өткөн 3 жолку көчмөндөр оюндарынын катышуучусу. Кандай гана иш болбосун, агалечегин башынан чөрбөй, эненин асылдыгын, айкөлдүгүн, улуулугун улантып келишкен апаларыбыз бар болсун.